Эң жакшысы, туугандар, аз дегенин айтайын сиздерге, дайыма эртең менен кечинде 100дөн, 100дөн, 100дөн. Калимату тамжид дегенди билесиздер. Субханаллах, вальхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллах. Ушуну 100 жолу айтып коюңуз. Астагфируллах ва атубу илей 100 жолу. Саллаллаху алейхи вассалам 100 жолу. Мына таспих. Ушуну кийин акырын көбөйтүңүз. 200гө, эртең менен 100, кечинде 100. Өзүңүз көрөсүз бунун нурларын, берекелерин, бейпилдиктерин, жүрөктүн рахатын өзүңүз кадимкидей сезесиз. Аалам түшүп кетпейби? Бирок сиздин жүрөгүңүзгө Алла Таалам рахатты кепилдигин өзү берген. Ала бидикриллахи татмаиннул кулуб. Алланын зикири менен гана адамдын жүрөгү рахаттанат.